Жок, мейли, жок, макул, өкмөт мени карайт, мени жумушта калтырат. Эмне үчүн дегенде, саламаттык сактоо министерство жакшы иштеп атат. Бул эми замечание берет же выговор берет, дагы эле иштей беребиз. Кызматтан албайт деп ишенесиз? Иә, кызматтан бул жерден алса, менин башка кызматым бар. Мен кызматтан эч качан кетпейм. Каяка барасыз, мисалы, эгерде кызматтан ала турган? Кызматтан алган болсо, өзүмдүн эмем бар, тиги кызматым бар. Клиника Акунбаевдин директору болгом. Ал жерде азыр да барып операция кылып атам. Эртели кеч операция кылып, барып эле ошол жерде иштей берем. Ал деле государственный жумушта. А жана этиканы бузуп жатат деп аябай сыный пикир айтылып атпайбы сиздичи? Этиканы лапук деп атады, анан дагы. Жок, а эгер жок, таластыктар мен айткан жокмун, айтайынчы. Эми мен сага, мен күйөөң делечи, сеничи, үч жолу айткандачы, сен укпасаң, эмне дейт? Жаман аял турбайсыңбы деп сөгөт да. Ошентип эле мен бир 10 жолу айтсам, укпай атса, жаман сөз менен айтыш керек. Жаман сөз менен айтсам, бүт баары угуп эле чыгып кетишти. Азыр 80 эмени, организация биз бошотуп бердик. А этикаңыз боюнча сын пикирлер? А этика деген эмне? Жок, этика деген эмне? Сен өзүң жооп берсең. Ошондой сөздөрдү айтпаш керек деп. Аны каякта жазылган, ушундай сөздөрдү айтпаш керек? Этика деген, ал деген жакшы сөз да. Эркелеткендечи, эркелеткенде, ой, мой лопушок деп эркелетет. Алкада.